Капыжан Камчыбековна, вот это неме, донорство боюнча сурайын деп аттым элем, донорство кровичи. Ошол боюнча мы как какие-то раньше же как-то их мотивировали, азыр бирдеме кылынып атабы? Жетиштүүбү вообще плазма? Азыр ошонун үстүндө иштеп атат, проект распоряжение дайындалып атат жана ошол эмеси, суммасын көбөйткөнгө, ушу мотивация кылганга, кан тапшырганга. Это зарплатага, э? Да. Мен ойлоп атам, вообще акции какие-то мы проводили раньше, парламенттин депутаттары да барып кан тапшырышчу да, популяризацию этого. А вы какие-то бирдеме өткөрүп атасыңарбы элге ошол маалымдап? Өткүзүп атат. Давайте Жогорку Кеңештин депутаттарына чакырбайсыңар, биз барып келели. Хорошо, биз а то көбүнчө Поделимся своей кровью. Акция кылып атабыз. Да, акциялар жасалып атабы? А то Ооба. че-то эме, соц тармактарда улам улам кан жетишпейт деп мындай жарандар суранган немелерди, жеке адамдар катары кайрылгандарды ошо соц тармактардан окуп калып атам да, ошон үчүн мен бул суроо берип атам Ооба. да. Элбек Жагылбековна, бүгүнкү могу проектин алып келип атканда ошол болуп атат жана биз ошондой көп кан тапшыргандан кийин запас дайындап коебуз да, ошол аппаратыбыз сынып калыптыр да. Ошо оборудование жана кургатып, альбуминди алып, анан көпкө запаска, көпкө чейин хранить эткен болот, 3 жылга чейин. А мындай канды деген алганда азыр оборудование алмайынча аны запас кылганга да жарабайт да. Негде, да? Төккөнгө туура келип калат. Ошон үчүн могу оборудование, эки оборудование тең сынып калыптыр, ошо кургата турганчы. Все түшүнүктүү, колдойбуз.